Кумурска суу ичкенге келет экен. Суу ичип атканда суу аны агызып кетет экен. Аны көргөн көчкөн жалбырак ыргытат экен. Аман эсен кумурска жээкке чыгат экен. Анан бир аз убакыт өткөндөн кийин мергенчи келип, капкан көчкөнгө коеюн дегенде, кумурска анын оюн билип, бутун тиштеп алат экен. Берки мергенчи анын тиштегенине чыдабай, "Аа!" деп кыйкырып ийет экен. Аны уккан көчкөн чочуп, учуп кетет экен. Кумурска болуптур. Ал аябай суу ичкиси келип, суусайт экен. Анан суунун жээгине барып суу ичип жатса, кумурска сууга түшүп кетип, чөгө баштайт экен. Бакта отурган көгүчкөн аны көрүп, жалбыракты ыргытат экен. Кумурска болсо жалбырактын үстүнө чыгып алып, суунун жээгине келет экен. Анан? Анан көгүчкөн бакта отурса, мергенчи келип, аны кармап алайын деп атыптыр. Капкан коеюн деп атыптыр э, укулдак. Кумурска болсо келип, бутун тиштеп алат экен. Мергенчи болсо ооруганына чыдабай, капканын жерге түшүрүп алат экен. Анан көгүчкөн мергенчиден чочуп кеткенин сезип, учуп кетет экен. Көгүчкөн менен кумурска бири бирине кантип жардам бериптир? Көгүчкөн суудан чөккөнүн куткарат экен. Көгүчкөндү болсо кумурска мергенчиден куткарат экен. Эмне үчүн кумурска көгүчкөнгө жардам берет экен? Анткени көгүчкөн кумурсканы куткарып калат экен. Көгүчкөн кумурска болот экен да. Анан ал суу ичкиси келип, тамагы кургап кетип, тиги эме же суунун жээгине барат экен да. Анан суу аны агызып кетип, анан көгүчкөн деген бакта туруптур да. Анан ал жалбыракты эме минтет экен да. Анан ал кумурска тиги жалбырактын үстүнө чыгып, жээкке чыгып кетти да. Бир уру деген мергенчи болот экен да. Анан ал көгүчкөндү кармайын деген экен да. Анан эме кумурска ошону түшүнүп, бутунан тиштеп алат экен да. Анан тиштегенине чыдабай, колундагы капканды жерге түшүрүп экен да. Анан көгүчкөн чочуп кетип, учуп кетет экен да, учуп кетет экен да. Кумурска көгүчкөнгө кандай жардам берди? Кумурска деген көгүчкөнгө деген сууга агып баратканда жардам берди. Көгүчкөн дагы ошондо кумурска сууга агып баратканда жардам берди э. Көгүчкөндү дагы кумурска кандай куткарды? Көгүчкөндү дагы кумурска тиги мергенчи урудан куткарды. Калды. Көгүчкөн менен кумурсканын кандай айырмасы бар? Анткени көгүчкөн учат, а кумурска болсо учпайт. Кумурска басат да. Кумурска менен көгүчкөн. Кумурска аябай суусап, суу жээкке келет экен. Анан суу ичип атса, аны агызып кетет экен. Жакында эле отурган көгүчкөн ага жалбырак ыргытат экен. Анан кумурска жалбырактын үстүнө чыгып, сал саламат жээкке келет экен. Жалбырак ыргытат экен. Анан жалбырак ыргытканда кумурска жалбыракка чыгып, суунун жээгине жетип калат экен. Анан бир аз убакыт өткөндөн кийин эмне болот экен? Бир аз убакыт өткөндөн кийин көгүчкөн бакта отурса, мергенчи келип эмне кылат экен? Капкан салайын дейт экен. Анан ошол кезде кумурска байкап калып келип, бутун тиштеп алат экен мергенчинин. Анан. Ошондо бутун тиштегенде мергенчи чыдабай кетип, капкандын колунан түшүрүп алат экен. Түшүрүп алганда көгүчкөн чочуп учуп кетет экен. Көгүчкөн менен кумурска бири бирине кантип жардам берет экен? Анткени көгүчкөн кумурсканы суудан сактап калды, кумурска болсо мергенчиден көгүчкөндү сактап калды. Кумурска көгүчкөнгө эмне үчүн жардам берет экен? Анткени көгүчкөн кумурска сууга түшүп кеткенде жардам бергенинен.